Эхе, туугандар, туугандар, рубль дагы көтөрүлдү. Мен сиздерге бүгүн ошол рубльдин канчага көтөрүлгөнүн дагы көрсөтөмүн. Жалпыңыздарга ассаламу алейкум, урматтуу достор, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, Так маалымат каналыбыздын катталуучулары, туугандар, баарыңыздарга Ноокат шаарынан салам айтамын. Бүгүн буюрса 17 апрель 2025 жыл, аптанын бүгүн төртүнчү күнүндө турабыз, бейшемби күнүндө. Туугандар, бүгүн рубль дагы көтөрүлүп атат. Кечээ 1,035 ошондой болду, канча болду? Бүгүн дагы көтөрүлдү. Сааттын жебеси 10:54 болуп калды. Мына Госкредобанктагы курстар. Рубль караңыздарчы. Рубль 1,045 сатып алуусу, доллар 87,30, евро 98,70. Мынакей, туугандар, финанс кредит банктардагы рубль 1,045 тыйын, доллар 87,30, евро 98,30 тыйын. Мына карасаңыз, караңыздарчы, 1,045. Аябай жакшы жаңылык, туугандар. Болчу, сөзсүз түрдө каналга катталып, мына ушул жакшы кабар үчүн бир ар бириңизден лайктан басып койсоңуздар, туугандар, ушул лайк сиздерден бизге чоң колдоо, анан сиздерден бул лайк деген нерсе бекер болот. Так, туугандар, мынакей, эми болсо акча алмаштыруу сиздерге көрсөтөмүн. Валютчиктер обменка. Биякта доллар 87,30, рубль болсо бул жакта дагы 1,045 тыйын. Сонун, сонун, туугандар, обменниктер дагы курсту бирдей коюп атышат. Азия банкта дагы эле рубльдун абалы 1,045 тыйын, мынакей. Доллар 87,30, евро 98,80 тыйын экен бул жакта. Дагы бир жолу айтайын, туугандар, каналыбызга катталып, сөзсүз түрдө ушул чыгарылышыбызга лайктан басып коюңуздар. Буюрса, сиздерге мына ушундай жакшы жакшы кабарлар биздин орусиядагы мекендештерге жетип барып турат. Андыктан, туугандар, сөзсүз түрдө колдоп коюңуздар.